Кутмандуу кечиңиздер менен саламатсыздарбы? Кадырлуу музыка сүйүүчүлөрү. Саламатсыздарбы? Мына ушул кечеге келген биздин ардактуу агабыз кыргыз музыкасынын вальсынын падышасы деген атка конгон Айтылуу Калыбек Тагаевдин чыгармачылык чоң кечесине келген жалпы биздин конокторубуз дагы бир жолу кутмандуу кечиңиздер менен. Сахнада Бишкек шаардык мэриясынын эл аспаптар оркестры дирижеру Кыргыз Республикасынын эл артисти Бакыт Телегенов. Сөзүн жазган Жээнбай Мамбеталиев, обону композитор Калыбек Тагаевдики. Менин калкым сахнада Кыргыз Республикасынын эл артисти Улук Мырза Полотов. Möltetken möngülerden möltür tamçım Toluda tolup yatkan almazalıdın Taşka su kapçıgaylı karagay içer Ey yerimden ay Oy yerimden ay Kağılayım Kırgız halkım Kevkeyini konuk gelse Cüzün jargın Kabağın bir gönlüğün Ata salıdın Caynatıp dastar konun kımız sungan Ey peynimden ay Oy yerimden ay Kağılayın Kırgız halkım Yerikte yertelige çarça çapkan Komuzda kongroda yüçkıl takkan Yerikte içertip görürsün Kırgızım dep Ey peynimden ay Oy yerimden ay Akıdımda doylup Сөзін жазған Надырбек Аламбеков, обону композитор Калыбек Тагаевдики. Аман болсын кыргыздар. Сахнада Улан Качканалиев. Наскасы бар бели бар Ала толы жери бар Кырысына жарылған Кысың бөлмегені бар Айтып жүргенден қылың айтылмана шері бар Айланайын Кыргыздың алда кимдер теми бар
Сөзін жазған Эсенғұл Ибраев, сахнаға Майрам Дүйшекееваны чақыруға рұқсат етіңіздер. Обону Қалыбек Тағаевтікі «О, Алатоғым». Çalına gelgende kıyım olup kırgızın çapkanı.
Қалыбек Тағаев Атбашым. Сахнаға Асқат Мусабековты шақыруға рұқсат етіңіздер. Canım kaçan sağa yoluğa Elmira kızmadın el üçün Kıynaldım sen üçün Üzülüp et senden Men muzikan, sen vraçsın el üçün Dartqa dava, darlardı veresin Aşıqtıqdan ayıqpağan dartındı Ayıqtırat senin ғана helesin Elmira, kızmadın el üçün
Kıynaldım sen üçün, üzülmey senden ümitim. Sağınalım, sansız oygu batamım, joluguşup, kaçan gönül açamım. Sen darılap köp yaşasın adamdan, dilekteşlik salamımdı cazamım. Kızmatım el üçün, kıynaldım sen üçün, üzülmey senden ümitim. Gözlerin karagat, koydum go jaralap, жүрсем bir oldu salama. Қалыбек Тағаев, сен барсың жүректі. Сөзі Тұрар Қожамбердиевтікі. Сахнаға Анапия Райымбекованы шақырамыз. Asmandın günü var, adırdın günü var. Halimi selkilerde algaçkı süyü var. Bürküttün şamı var, bölmenün şamı var. Halimi cüröktün ay, apamanağı var. Bulbuldun ünü var, taraktın bürü var. Canındı cigiterdin, jaltanma sürü var. Hayrat var bilekte, haru var tülükte. Samağan armanım ay, sen varsın jürökte. Asmandın günü var, adırdın günü var. Halimi selkilerde algaçkı süyü var. Bürküttün şanı var, bölmenün şanı var. Halimi cüröktün ay, apapanağı var. Kayrat var bilekte, haru var tülükte. Samağan armanım ay, sen varsın jürökte. Сөзін жазған Бишен Геримов, обонуы композитор Қалыбек Тағаевтікі «Жүресің сен еме қайда». Сахнаға Салима Балтаеваны шақырамыз. Жол
konup yüreğime, baş idim men nazına. Körümün büyü seni gayra, köp jol bastım tün kadar. Jüresin seni gayda, yüreğimdi sızlatıp. Ay jüresin seni gayda, yüreğimdi sızlatıp. Jaz tününde candı baylap, tölgöp üstöp düşkönдөй. Kelgen elim taqdir aydap, sen da meni gütkönдөй. Körümün büyü seni gayra, köp jol bastım tün kadar. Jüresin seni gayda, yüreğimdi sızlatıp. Ay jüresin sendeki gayda, yüreğimdi sızlatıp. Joluqqanda bir özüme, joluqupmun jazıma. Vakit konup yüreğime, baş idim men nazına. Körümün büyü seni gayra, köp jol bastım tün katıp. Jüresin seni gayda, yüreğimdi sızlatıp. Ay jüresin sendeki gayda, yüreğimdi sızlatıp. Jüresin seni gayda, yüreğimdi sızlatıp. Қалыбек Тағаев «Таалайым сенде». Сөзін жазған Смар Шмеев. Сахнаға Тоқтоюі Черекчиеваны шақырамыз. Sen gülüsün men da gülüsün deyim, gülüküңдө birge жүрүсүм deyim. Esimden takır gitmedin sen. Eylesin gözgö, sürtün gözgö, bir özün sözgö eylestir. Engsünün jalın bayrağı, jelbirep çokun aydağı. Beyhuda nazik sezimi gelsin. Gülüktü saldın, büyüttü saldın, ümittü saldın ey haydağı. Köpüz çaştı güllerin, bir üzüp çıdap жүргөнүң, жүрөктө калат бөлүгү. Таңлайым сенде, кубанчым сенде, таңлайым сенде, ай сүйгөнүм. Таңлайым сенде, кубанчым sende, dağlayım sende, ay
сахнаға Қырғыз Республикасынан эл артисти Эсен Нурманбетова жана Азирек Момунованы чакырмакчыбыз. Күттүм сени. Yuttun seni sivırım, ümünsün hükümlerin bilmedi. İlbizin bu sanırsın bu özüm bil. Gündün ayım gündün sivırım. Ay, Güttüm seni sivırım, ödülerim seni kırırım. Ağır boşluğa karanlığa atma. Ayın kulu yanındayım ciğerim. Жаз күнүндөй жайдар мүнөз Гүлмира. Сөзү автордуку, сахнага Мунарбек Чөбүев. Omuzumdan avaz muqamın çıgat, Koştoymun dep koşoy gorgonum çugat. Geremettü aksayar paraşan, Jerim ıyık, jerim sulu, gün çubat. Jalımdır saptar, jaralsın kılımga. Kol jetkiz yıldızday, diktin Gülmira. Sabırdı cağımdı, Gülmira, Gülmira, Gülmira. Yaşıl şiver, jay kalgan türtürpü.
bülbül sen okşoşsun Yaşar çaday göktөгün Argaçanlar tarabın gelişken Aytalbayım salıştırıp söz benim Calındır saptar Caralsın kılımga Kol jetkiz cıldızday Diktin gül mira Sabırdu cağındu Gül mira Gül mira Gül mira Kanı keydeyin artu saltu merimdü Bülbül dögün sen göktөгü bulutsun Ak kemesin sapar çekip baratkan Ağamday gen akaktaştay tunuksun Calındır saplar Caralsın kılımga Kol jetkiz cıldızday Diktin gül mira Sabırdu cağındu Gül mira Gül mira Gülmira, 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 Gülmira. Гүлмира Жолдошева Қалыбек Тағаевтың «Махаббат вальсін» тартылайды. Айлу bir dönür, түргін көрір, тыштың ошыл кезінде. Құлақ түбі бұлдың, өзі бұлғанған шебересінде. Көз
Қалыбек Тағаев «Атбашы гимни». Сөзі Жәлел Садықовтықы, атқарушылар Султан Каримов, Тоқтобек Асаналиев, Мунарбек Чөбиев жана Улан Қачқыналиев. Ата-бабабыздан қалған жетіген аспабында Қалыбек Тағаевтың овондорынан түзілген Папори атқарылады. Сахнаға Жусуп Айсаевті шақырмақшымыз.
сахнаға республикабыздың эмгек сіңірген артисти Султан Каримовты чакырмакчыбыз. Адамдан бол, елдерің артық көрген, намыс көйлі халқың бар, өсіп-өнген, өрнегі құрч жалынды, азамат бол, өз еліне өзгөчө көңіл бөлген, аспар күнбей гүлгін, күйіп жүргін, өз елінде өмір сүргін, аспар. Алатодой атағың ташты жарсың, ата жұрттың ойында барсың дайым, өтөй бергін еліңдін ой мақсатын, өчпей күйіп өмірлік отың жансың. Аспар, халыққа қарап, ішке жарап, атыш десең, атың қалат, аспар. Қымбат өмір бек болсын табылмаған, қырғыз елге қу болғын жалындаған, халқың берер алғыш саға ақ тілектен, жолды бассаң өмірде жаңылмаған. Аспар, дайым барсың, даңқың қалсың, елің сенде өргіп жансың, аспар. Аспар, күндей гүлгін, күйіп жүргін, өз елімде өмір сүргін, аспар. Сахнада Бақтыгүл Боқоева. Қошылат адамдар, қошылбай таралдар, ашығын таппаса айықпай жаралар. Өзіңді сүйгім бар, өртіңі күйгім бар, төгіліп
Дариқа Жалғасынова, Сағынычыры, сөзі Тұрар Қожамбердиевтікі, овону композитор Қалыбек Тағаевтікі. Қырғыз Республикасынан ел артисти Дариқа Жалғасынова.
ат башы ырдап эскерип. Сөзү Карашал Курманбаевдики, обону композитор Калыбек Тагаевдики. Сахнага Токтобек Асаналиевди чакырабыз. Muңгатып толор кайгырып, Уздактан жүрөк айбыгып, Ат башы жери сумсаяп, Акындана калган айрылып. Bulaktan mukam üngetip, bulukkan içen tün getip, ötkörgün oşol gezleri, öz öptü, özgö çöngürttü, örtöyttürüp ötü. Rahat günün tandagan, örgüden okumgan bağan, aşığım köyde vakın, az yeriden agüyüp can bağan. Sırgatıp olur zıbıray, sızlatıp dene çımıray, Boğaçın köymen dedim, bozorgun beyitke barsan şıbıray. Adaşıp mezgili tezlenip, arıganday güngö kezgelip, adağını saktap akındın, at başım arıdayım ırday, ırday teskeri. At başım arıdayım ırday, ırday teskeri, ırday teskeri. Сахнага Аскат Мусабековду чакырабыз. Ат башымдын кыздары. Ay çıkıp senin medine, ak donun karı erige, acarım olmaz dünönün, aytmasam eğer senime, olurdun soğumuz karı, Dolkundap jürek sızladı, Düşümde dağıdım boy boy, Tül uykum
kızları. Böğürüp senin deminden ök sonumuzu erigen. Görkemle bilbey ötmekmün, görmey bir kalsam seni ben. Olurdun soğuk ızgarı, dolkundap yürek sızladı. Düşümde dağıdım boy boy, dün uykumdu bozganı. Arvat bir alganlar kar göz, sat başımdın kızları. Alыстap menden kaltar kez, aytılbay kaldı aytar söz. Akılım barda kaytayım, aman bol sulular kar göz. Olurdun soğuk ızgarı, dolkundap yürek sızladı. Düşümde dağıdım boy boy, dün uykumdu bozgalı. Arvat bir algan arpar göz, at başımdın kızları. Arvat bir algan arpar göz, at başımdın kızları. Sözü Qalibek'te
Сөзін жазған Қалығұл Бай Уолунуку, обону композитор Қалыбек Тағаевтіке. Сахнада Жайнагүл Жекшенбекова. Шамал менсең жетпейсің, ей сана бер менен өміргө, санасаң сана бөлінет өмір менен өлімгө. Бұлып менсең жетпейсің, ей мұрынқы өткен чағыңа, ажал келет башыңа. Өлім келет башыңа. Алтындан кежім тор түйіп, аң алғаның қалат бұл жайда. Алтын бір чырай нұр сөлі, таң арзыған қалат бұл жайда. Gümüştün gecim tor tüyüp, gütkönün kalat бұл жайда. Gümüş bir çıray nur sölü, ta güygönün kalat бұл жайда. Бұл жалғанчы дүйнөнүн өлүмү шундай жайда. Алта замат біріксе, алты кетмен топыраға үйіп қойот емеспі. Алты чөгін су менен жуып қойот емеспі. Баш аяғын кебінде бабып қойот емеспі. Ey beş toğul bolboy, jay bolboyt, teni tar kişi bay bolboyt, göp bolup жылдыз ай болбойт, көнү тар адам бай болбойт. Шағылы болбой, зо болбойт, шайыры болбой, ел болбойт, пейили жакшы кем болбойт, этекти кессең тең болбойт, желкени кессең тон болбойт, жеткилең бийик жол болбойт, ыргайдан катуу шиш болбойт, тууганың катуу болгон соңа мындан бир кыйын иш болбойт. Эй, арык койдун терисин алдашатсаң ий болбойт, атадан жаман тууганды ак кийизге салдырып, көтөргөн менен бий болбойт. Теректин түбү тыт болот, жаман бир киши кырс болот, карын ачында калганда ак жайдын күнү жут болот. Жаман бир менен дос болсоң, акыры бир күн кас болот. Атты менеп чырмаса, аяғынан басынат, төнү менеп чырмаса, котур болуп кашынат. Жакшыны менеп чырмаса, жакыны менен кас болот, баланы менеп чырмаса, сарыгар чыгып таз болот. Ат жакшысы боз болот, калганы жакшы жолукса, атасы душман дос болот.
сахнаға Қырғыз Республикасынан эл артисти, Қырғыз музыкасы, Қырғыз елі үшін өлбөгөн, өчпөгөн ис қалтырған музыка дүйнесінің алымы Қалыбек Тағаевты сахнаға чакырабыз. Еліміз үшін, бізден өлкөбүз үшін өтөгөн эмгеңизге жалпы элдин атынан сизге таазим этебиз. Жана азыр сахнаға Музыка ишмерлер союзунун төрагасы, композитор Кубанычбек Осмонов, композитор Акимжан Жээнбай агабызды дагы сахнага чакырмакчыбыз, жана обончу композитор Камчыбек Букалаев агабыз. Жана ошондой эле Калыбек атабыздын бирге басып, бирге турган классташтары бүгүнкү салтанаттуу концерттик программага келишкен. Алар Токторбай ата, Темир ата, Керимкул ата жана Асанкул аталарды ушул сахнага салтанаттуу түрдө чакырып алмакчыбыз. Келиңиздер. Урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары, мен ошо чын жүрөгүмдөн Калыбек Тағаевди бүгүнкү чыгармачылык концерти менен куттуктагым келет. Ушу биринчи жумака мен кийин эле ушу муундар Калыбек Тағаев мына Рыспай Абдыкадыров, Жеңишбек Шамшиев, Сардарбек Жумалиев, Буланбек Исаков, мына Акимжан турат. Булардын чыгармалары түбөлүк тарыхта Кыргыз элинде ырдалып кала бермекчи. Ушу музыкалык искусствода айрыкча ушу Тағаевдин, Рыспай Абдыкадыровдун чыгармалары өзүнчө чыйыртап ушул күнгө чейин жашап келет. Какеме чыгармачылык ийгилик каалап коюшка уруксат этиңиздер. Ушу музыка ишмерлер союзунун башкармачылыгынын атынан ардак грамота тапшырып, кичине акчалай сыйлык тапшырып коюшка уруксат этиңиздер. Рахмат сизге. Урматтуу бүгүнкү сахнада көрүүчүлөр, Калыбек досум, Калыбек менен биз 57-нчи жылы Токтогул атындагы Нарын шаарындагы орто мектепти бирге бүткөнбүз. Андан бери өзүңүздөр эсептеп көрүңүздөр, канча жыл болду? 55 жыл болот быйыл. 56. Дагы ушу белгилесек деп атабыз да, эми Кудай буйруса жакында белгилейбиз. Ошол окуп жүргөндө эле бул диктант жазчу элек да, кыргыз тилден же орус тилден. Диктантты жыйнап кетсе, бул диктанттын ордуна тиги нотаны жазбайт. Урушуп мугалим муну. Баягы болор бала башынан деген ушундай экен да. Жанатан бери Калыбектин музыкасына жазылган, Калыбектин ырына, обонуна жазылган, Аксайдын Акмаралындай болгон, Дарика баштаган артисттерди угуп отуруп, мен өзүмдү айтайын, мына классташтар турабыз бул жерде. Ошол чаңкап келатып ат башынын суусунан кочуштап эмес жата калып ичип суусунду кандыргандай болдум. Жүрөктөгү черди жазып кеттиң акем. Эми бактылуу бол. Мына ылайым мына мындай жаш бол. Бул өзү ошондо эле ультра модник болчу. Карабайсыңарбы, азыр кийинип турганында азыр. Көрсө артист болмок экен, Кыргыз элинин артисти болмок экен. Өмүрүң ат башынын нарындын суусундай узун болсун. Тоолорундай бийик болсун. Какен курбум, мына бу досторуңдун классташтарынын атынан мына чепкенди кийип, калпакты кийип кой. Анан өмүр бою ырдап жүрө бер. Калыбек Тағаев жөнүндө кандай жакшы сөз айтсак жараша берет. Мына ушул кишинин сакадай бой сары алтын болгон Калыбек Тағаевдин ушул жерде болуп тургандарыбыздын бардыгыбыз ырдап өстүк, ырдап чоңойдук, ырдап карыдык, чын айтканда. Бул ушунчалык жөнөкөй киши да, ушунчалык жөнөкөй киши. Мындай жөнөкөй киши жок. Эгерде башка бирөөлөрүбүз болсок, чын айтканда айтат элек, андай мындай депчи, кайсыры барганда. Ушунчалык жөнөкөй. Бул кишинин бир дагы адамга жамандыгы жок. Ушул тулку боюнда бүт жакшынакай музыка сиңирип алган да. Моомда карап турсаңыз, жана вальстар чачырап турат да, мындай жан дүйнөсүнөн, жүзүнөн.
мына ушундай киши. Өмүрүңүз узун болсун. Кудай сага денсаулык берсин. Жүрөгүңүздөн жакшынакай болгондо чыга берсин. Калыбек байке мени кунаным деп айтат. Ошо кунаны эртеден бери байкемдин жанында болуп, ырларынан угуп, бактылуу болуп, ушул жерде жардам берип жүрөм. Өзүм деле обончу аккордеонистмин. Обончулардын көбүн ырларын, обондорун телевидение, радиого көп жазып ойноп берип, анын ичинде Калыбек байкенин дагы обондору бар. Колум бош болгондо эле үйүнө барып, байкемди майрамдатып, ырдатып, бийлетип, өзүнүн музыкаларын өзүн ойноп берип, жыргатып кетем да. Мен ошон үчүн жанында жүргөн үчүн мен бактылуумун деп эсептейм өзүмдү. Рахмат. Азыр Калыбек Тагаев атабыздын өзүнүн аткаруусундагы чыгармаларга орун берсек, Анатай Өмүркановдун сөзүнө жазылган «Жолуксам деймин сен менен» деп аталган музыкалык чыгарма. Сахнада маареке ээси, кыргыз музыкасынын, кыргыз вальсынын падышасы Калыбек Тагаев. Еркелей қармап қолыңдан, ертең мен саға жолығам. Азыр отырам жете албай, қан темеме айламдың ғана, айламдың ғана жолына. Қан темеми сен келе жатқаны, сен келе тұрған тарапты. Сен келе жатқан тарапты. Ойлосам қолың қармарым, от болып күйет жан жағым. Жылдызды жүрем аралап, қан тенеми жыртыңды естеді, жыртыңды есте бардағы. Canım bütün ben dar olulmay kol bulga, sen üçün men denizden denizi, denizden deniz süzeyim. Denizden deniz süzeyim. Калыбек Тагаев. Балдар элек, кыздар элек, жаз күнүндө жайнаган, айлананы шаңга бөлөп, жолугуштук кайрадан. Сөзү Байтемир Асаналиевдики, классташтар. Сахнада композитор Калыбек Тагаев. Классташтар, сандым ба
достор табылады кучактап бекем кызы өпкүм келет өзүңөрдү өмүрлүк жарыңарды балдар элек кыздар элек жаз күнүндө жайнаган айлананы шаңга бөлөп жолугуштук кайрадан айлананы шаңга бөлөп жолугуштук кайрадан классташтар ар башка тагдырыбыз алпештеп оңго солго какты турмуш балдарга ата болдук эне болдук ошон үчүн барыбыз биз бактылуубуз балдар элек кыздар элек жаз күнүндө жайнаган айлананы шаңга бөлөп жолугуштук кайрадан айлананы шаңга бөлөп жолугуштук кайрадан классташтар куттуктайм баарыңарды сактадык адамдыкты намызарды арка бел боло алдыңар ата журтка ар убакта аман койсун жаныңарды балдар элек кыздар элек жаз күнүндө жайнаган айлананы шаңга бөлөп жолугуштук кайрадан айлананы шаңга бөлөп жолугуштук кайрадан айлананы шаңга бөлөп жолугуштук кайрадан жолугуштук кайрадан Композитор бүгүнкү мааракеси Калыбек Такаев атабыз.